Итак, перед вами 13-я пара турнира WF78 Pro Fight 33. Боец синего угла. Весовая категория 57 кг, рост 168 сантиметров. Ему 20 лет. Чемпион Корейской Республики по Amateurs WF. Чемпион по джиу-джитсу. Чемпион по грэпплингу. ABCC, многогрэпплинг, филогрэпплинг. Дорогие друзья, перед вами чемпион, профессиональный рекорд, 3 победы, 0 поражений и 0 ничьи. Команда Fighter Gage, тренер Чигиров Кенджибек. Встречаем. Нурмалов Асхарбегу! И его соперник в красном углу. Весовая категория 57 кг, рост 107 сантиметров. Ему 23 года. Он является чемпионом Узбекистана по джиу-джитсу. Чемпион Узбекистана по рукопашным боям. Команда Рахманов, тренер Рахманов Боти, встречая Журая Джамши. Жана 57 килограмм чейинки салмак чем бирдиктеги кармаштар Нурболот Аскарбегулу биздин мекенибизден чыккан 20 жаштагы спортчу ал көк бурчтан ага каршы Өзбекстандык Джамшид Джураев. Демек Джамшид Джураевтан башта эле 23 жашта, боюнун узундугу 170 сантиметр. Ал джиу-джитсу боюнча жана кармаш уруш боюнча Өзбекстандын чемпионаты алган. Батыр Рахмановтун кол алдында Рахман спорт клубунда машыгып келет. Ал эми Нурболот Аскарбек уулу биздин мекендешибиз WF Amateurs'та жеңишке жете алган. Ошондой эле джиу-джитсу боюнча грэпплингден ADCC Нага грэпплинг боюнча дагы биздин эл көзүнүн чемпиону атаган профессионалдык рингде 3 беттеш өткөрүп 3-10 тең жеңишке жеткен спортчу Кенжебек Чекеровтун кол алдында Fighter Gage спорт клубунда машыгып келип жана Нурболот Аскарбек уулу бул ирете белдештин беттешти көпкө сөз бойлу эрте жеңишке жетүүнү көксөгөндөй, бирок анын астына жаткан Джамшид Джураев дагы толугу менен каршылашынын колдорун байлап алат. Ага кармашты ийгиликтүү жүргүзүүгө дагы жол бербей өзүнүн ким экенин көрсөтүүгө басым жасайт жана албетте кубаттуу соккулар бар анын ар биринде. Абайлоосу дагы толугу менен зарыл Джамшид Джураев менен Нурболот Аскарбек уулу жана тейкдаун Джамшид Джураевтан, бирок ага карабастан азыр Нурболот Аскарбек уулу өзүн эркинсиз атат. Анткени джиу-джитсу менен жана грэпплинг боюнча ошол жеңүүчү атылып жүргөн мекендешибизге бул жер эми жерде жатууда же болбосо партерде бардык абалды көзөмөлдөп туруп ан үчүн анчайын тоскоолдукту деле жаратпайсек болот. Жана каршылашын азыр күтүү менен бирбиликте мынтип кооптуу учурдан туруп кетти жана өзбекстандык спортчу фронт киктерди жолдоонда токтотпойт. Сол каптал хук менен каршылашын мынтип тең салмактуулугун жоготуп муштагандан кийин толугу менен Нурболот Аскарбек уулу белдештин жүрүшүн дагы өз көзөмөлүнө алууга басым жасоосу дагы зарыл жана өзбекстандык Джамшид Джураев каршылашын өзүнө болушунча жакындатпай мынтип жолукпой тээп жаткан дагы көрүбүз. Андыктан абайлап эми ушул Нурболот Аскарбек уулу дагы кирип баруусу керек дегиче эле аны өзүнө жакындатпай туруп кетүүгө дагы Джамшид Джураев жетише алды жана Джамшид Джураевтан каршылашынын бет ушун көздөй тепкен соолары бир ордунда жөн турган жок. Эки спортчу тең бири биринен утуп ушул жеңишти көксөп турганда көрүбүз жана ой-ой Нурболот Аскарбек уулу абайлоосу зарыл эки спортчу тең джиу-джитсу менен өз өлкөлөрүнүн чемпиондору атыга алган жана азыр Нурболот Аскарбек уулунун чоң кадам ушул атаандашын сүзүп кирип баруунун дагы жыйынтыгы чыкпайт. Джамшид Джураев бул ирет тизе менен сокку жолдоп көргөн жана каршылашын далына жаткыргандан кийин ал дагы мынтип Нурболот Аскарбек уулунан бир эмес эки ирет
Сокку жеп кулап калды. Жана абайлоосу дагы ошол жерде сөзсүз түрдө зарыл. Байкап көрөбүз. Эки ушул алгачкы раунд болчу, бирок экинчи раунд деп дагы көрсөтүп берген экен. Жамшит Жураев биздин мекендешибиздин колун кайрып кеттиге басым жасаган, бирок кубаттуу соккулар менен андан кутулуп чыккандан кийин Нурболот Аскарбек уулунда кезек алг атаандашына кандай жооп берип, кандай соккулар менен муштай турганын дагы байкап көрөбүз. Болушунча Нурболот Аскарбек уулу ашыккан жок, жана каптал хуктар менен каршылашына кирип барган 20 жаштагы файтер Кейже спорт клубунун өкүлү мынтип каршылашынын соккусунан соккуга алат, жана беттешти мынтип калыс токтотуп коет. Чындыгында азыр Жамшит Жураевдин кыймылдабай коргонууга дагы аргасы жок болуп калган. Демек ишенимдүү түрдө жеңишке дагы жете алды десек болот. Нурболот Аскарбек уулун биз жеңиш менен чын жүрөктөн куттуктайбыз. Ал өзүн болушунча мыктылап көрсөтүүгө умтулган, жана жыйынтыгында ал өзүнүн көксөгөнүнө дагы жетип отурат. Бул 57 кг чейинки салмак чеңбирдиктеги беттештер болчу, жана спортчулар мындан ары өзүлөрүн мыктылыгын дагы көрсөтөт. За 4:39 техническим нокаутом победа держал Нурболот Аскарбек уулу. Жана Нурболот Аскарбек уулу деп ишенимдүү жеңишке жеткенден кийин мынтип көрөрмандарга өз алкысын билдирет. А биз болсо кийинки ушул спортчулардын ортосундагы беттештерди дагы күтөбүз.